beyçileri tova. Burasını bildirelim sonra. Gelingizler. Жалалабад шаарындагы 704 аскердик бөлүк жана Шамалды сайдагы 713 аскердик бөлүк Ош жергесинен келген аскер кызматкерлери. Жалпы аскер кызматкерлерин жамааты менен чакырабыз. Келиңиздер. Коопсуздугубузду камсыз кылганда ал ушул жигиттер, жалпы мырзалар, жалпыңыздар кош келипсиздер. Той кут болсун дейле, сөз баштайлы. Урматтуу бүгүнкү күндүн күнөөкөрлөрү жана ушу тойго келген урматтуу коноктор, бакыт эмне дейм, өздүк курамдын атынан жана башкармалыктын атынан куттуктайм. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, бактылуу болгула, ишиңе ийгилик, ойлогон ой максатыңа тилеген тилегиңе жет. Ушу келечекте Кыргызстандын мен жигиттерден болуп, ошо биздин коллективди уят кылбаган жакшы жигиттерден бол. Рахмат. Урматтуу Айшата энешини ак тоюңуздар кут болсун биринчиден. Экинчиден Бакыт Нурзада үйлөнүү үлпө тоюңар кут болсун. Өзүм жеке атыман жана жалпы коллективдин атынан сиздерге кааларыбыз чынден солук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт ар дайым биздин алдыбызда кармашып, колуңуздар бекем болсун. Рахмат. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү ак тойдун күбөлөрү жана инибиз Бакыт, жана келинибиз. Сиздердин бүгүнкү үйлөнүү үлпө тоюңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Силерге кааларыбыз чынден солук, ачык асман, кең келечек. Мына Бакыт, сен өзгөчө отрядта кызмат өтөйсүң. Ал менен сен сыймыктансаң болот. Где спецназ, там и победа дегендей сен дайыма бул жашоонда ийгиликтерге жетишесиң деген ойдом. Мына Оштогу жигиттердин атынан, жалпы аскер кызматкерлердин атынан чын жүрөктөн сени куттуктайбыз. Досуңуз Бакыт жана Аяшыңыздар да сиздердин үйлөнүү үлпөт тоюңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге чынден солук, узун өмүр. Иштериңиздерге албан ийгилик. Ар дайым Кыргыздын алдыңкы жигиттеринен болуп жүрүшүңө тилектешмин. Баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктап, Шамал сай коллективинин атынан. Анда эмесе, жолдош спецназдар, один короткий трехкратный ура. Товарищи, гип-гип! Çoğun akma. Kutuktayız anlaması. İki yaşalığa çık koyunuzlar. Belekler tavşıralı. Bar bolunuzlar askeri kızmatkerlere. Rahatsızlık bildireyle. Bir cemaat sürüyordu koyuyor. Kızlarga Necegeviz'in ciğerleri, Momuş, Tırnıç, Nızlacan, Aynur ayın başlayan ciğerleri gelip koysunuzlar. Kallegalar, gelip durasılar, yesterige sürüp koşuyorlar. Yaman kovu geçince 70'te çoşkoyla koysa var, elinin parası nasıl verir? Momuş, Tırnıç, Nızlacan, Aynur ayın başlayan ciğerleri. Hele, şurada şöyle. Aslı kaçılı olmak için. Aslı kaçılı olmak. Necege masla oturuyor hemen. Otur, şöyle. Kırık. Sürat çeket atmayın.
Gel de jigitler астына отыра қалыңдар. Тас астына. Оперативно. Батпаға отыр. Qadrli mehmonlar, Астына отыра қалыңдар жигиттер астына. Qadrli mehmonlar, so'z boshlaylik. Birinchi jeyinlerden başlay versek. Hurmatly qonaqlar, xush kelipsizlar. Muna 2 yaşlı ülpet toyu bolup atat. Şu bölüm menen gelin baxtılı olsun, den soluğu çiң olsun, ömrü uzun olsun. Geleceğe aldın yaşlardan bolup жүрөбүз. Ошондой эле жезден менен абжеме ушу уулду үйлөп, ушунча даражага жеткирген сиздерге ham рахмат. Дайыма ден соолугуңуздар чиң болсун, ömrүңүздөр uzun болсун. Ушундай тойдун, төрдүн көркү болуп жүрөрүңүздөр. Кудайым жакшылыктарды ата кылсын. Тынччылык, аманчылык болсун баарыбызга. Жакшылыктарга, тойлордо ушинтип кезигишип жүрө берели абжы. Askeri hizmetkerler ketpey tursanızlar bolot. Bir kılabız azdır. Uşul jerde ele bunday ortonu açıp, uşul jerde kütkönчө turuңuzдар. Anda emесе Бакыт мырзанын болочокто өкүл ата коёмун деп жүргөн жигиттерге сөз берели. Келиңиздер. Assalamu alaikum бүгүнкү тойдун күбөкөрлөрү. Жана ошондой эле Бакыт ата, Нурзада жеңе. Бүгүнкү тоюңар куттуу болсун. Бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Assalamu alaikum бүгүнкү тойдун күнөөкөрлөрү, куш келипсиздер. Ушу Бакыт ага тоюңуз кут болсун, кармашкан колуңар үзүлбөсүн эч качан. Ар дайым бири-бириңерди сыйлап, ата-энеңерге күйгөн жаштардан болгула. Бакыт ага эми жеттиң арманыңа, илипсиң бир сулууну кармагыңа. Аялды башынан да билгенден айткан, ошол сөздү эч унутпай кармаңызда. Бакыт ага куттуу болсун тойлорубуз, ушулга дейм көптөн күткөн ойлорубуз. Жүрдүккө сизди качан үйлөнөт деп жүргөн соң арабызда бойдогубуз. Бакыт ага баскан жериң тала болсун, жаныңызда сүйгөн жарыңыз жеңен болсун. Үйүңөрдүн шам чырагы эч өчпөстүн, ичинде аталаган, апалаган балдар болсун. Жеңе, ата-энеңиздин асмандагы айы болуңуз, караңгыда жанып турган шамы болуңуз. Жолук салып периштедей буралып, Бакыт акемдин сүйкүмдүү жары болуңуз. Баскан жериңер гүлзар, өмүрүңөр узак, кармаган акчаңар нак, сүйлөгөн сөзүңөр так болсун. Бакыт ага, асмандагы бүркүттү, самолет келип үркүттү. Бүгүндөн баштап Бакыт ага бойдокчулук күмбүттү дейт. Жеңеми көп күндөн бери сүйлөшүп, сүйүп, ушинтип үйлөнүп жатасыңар. Ушунча элдин арасында жеңеми бир өйүп коюңчу оң бетинен. Бакыт ага. Илгерден айткан, оң бетин өпсөң, сол бетин калат дейт Бакыт ага. Өзөнү тиктеп дагы бир, өмүрлөш жансың жаны бир. Өп бүттүм дебестен, өп коюңчу дагы бир. Бактылуу болуңуз, кармашкан колуңар түбөлүккө үзүлбөсүн. Чоң рахмат. Doğanlar, болочоктогу өкүл уулга мына ол белекти той элеринин атынан бери коелу. Жакшылык күндөрдө эстетип коебуз. Жээнерден бир айым, азыр бересиздер белектерди. Сүйлөйсүздөрбү? Кымбаттуу эргеш жезде, кызаркан эже, ушу алган келиңиз кабыл болсун. Балаңыз менен келиңиз бактылуу болсун, келечеги кең болсун. Ушу турмуш жолу байсалдуу болсун. Алдын мал бассын, артын бала бассын. Эки жакты тең сыйлаган жакшы жаштардан болгула. Ушу кудагыйлардагы ушу сындашкан эмес, сырдашкан кудагыйлардан болгула. Ушу дайыма ушу сиздердин жакшы тойлоруңуздарга, жакшы дасторконуңуздарга келип, жээндер, бөлөлөр сый көрүп жүрөр эл. Бактылуу болгула. Чоң рахмат. Белектерди тапшырабыз. Келиңиздер, өкүл уулдар. Белектерди тапшырыңыздар. Жээнер белектерди тапшырыңыздар. Коллегалар кетпейбиз, бийибизди баштайлы. Анда эмесе кадырлуу меймандар, жарым сааттык бий жалпыңыздар ортого бийге чакырабыз. Кайрадан бүгүнкү тойдун
жарчысы Мақсат эжекебизди сиздердин алдыңыздарга чакыралы. Мақсат Бердибекова. Чоң рахмат. Ал эми ушунча кабыл тилектердин баардыгы кабыл болсун деп Эргеш ака, Кыздаркан эже бүгүн элге той берип отурасыздар. 2 жаш бактылуу болсун, дайыма бар болсун. Ал эми сиздин күйөө балаңыз, менин жакшы иним отурат бул жерде Жанек. Ушулардын атынан келип отурабыз. Дайыма 2 жаш бактылуу болсун. Бүгүнкү келген меймандар сиздер менен тойдо жолукканга абдан кубанычтабыз. Ал эми чогуу кеттик, бийлейбиз. Кандай дейбиз?
sen bayqadың бе лилияны ларлай лалалар ларлай лай ларлай лалалар лалалай лай ларлай лалалар ларлай лай ларлай лалалар лалалай лай жылдамай жалын үріп мұның бары ештеңке ішің менен елге жағу аңдыта фабриканың қызы деші айды шапсыйлық менен құтыланы ушул сен бересің бе лилияны ушул сен көрдің бе лилияны ушул сен бересің бе лилияны ушул сен көрдің бе лилияны ларлай лалалар ларлай лай ларлай лалалар лалалай лай ларлай лалалар ларлай лай ларлай лалалар лалалай лай Günümde kız yigitler katanglaşa Kız yigit kaçım oynak birge basa Айтылып айтылмаған жаштық сырлар Азайып көңілдегі қайтыраша Көрдің бе қандай екен біздің қыздар Көрдің бе қандай екен біздің ұлдар Көрдің бе қандай екен біздің қыздар Көрдің бе қандай екен біздің ұлдар Ларлай лалалар ларлай лай Ларлай лалалар лалалар лай Ларлай лалалар ларлай лай Ларлай лалалар лалалар лай Şurada oldu. Hoşluk terlikler. Qanday ekan bizning qizlar Ko'rdingmi qanday ekan bizning o'zlar Ko'rdingmi qanday ekan bizning qizlar Ko'rdingmi qanday ekan bizning o'zlar Ko'rdingmi qanday ekan bizning qizlar Ko'rdingmi qanday ekan bizning o'zlar Lарлай лалалар ларлай лай Lарлай лалалар лалалар Çok rahmet. Bayram. Seni çok özledim. Эксклюзивті ырлардың бары zamunda.net'te. Балағачы бағы мақтары ішкері
Çok herkese bir kez bakalım. Böyle çok canlı araçlarda sözleşen 80 çabalarla nasıl gidiyoruz? Olur mu işler?
Güzel
Elge şababız kızlar kaleciğimiz namına. Oğludan biraz saniye Oğda sınırınca sal Oğludan biraz saniye Al gönlü eski tutsan Al gönlü hoşul geçti Gitara önü hoştu Ahmiye düşkün ili Hakkıyla giyen bir geç Hakkıyla giyen bir geç Gelse de hoş olmayla Vakit gün biz çoktan Bayka baykalıktırmın Çürüktür çağrılapsız Solay kalıptırmın Atı çok kalıptırsız Gönlüm bir geç bolu Atı çok kalıptırsız Al günü hoşul geçti Gitara önü hoştu Ahmiye düşkün eli Hakkıyla giyen bir geç Hakkıyla giyen bir geç Gelebilse iste Gelse de hoş olmayan Vakit günümüz yolunda Haftaki Ülönür Totoyumuz kutlu olsun. Erdayımın hoşul geçti Çetindim suyum sizge Üstümüze girmeyi Kaç bakırsanız şirge Üstümüze girmeyi Biraz sevgi Kavgayı hoşul geçti Gitara önü hoşul Açıktan kızıl gülge tozgerekçi Bizi çok bile rızıklar atanın çocukları çok bile çiğden atanın gülgesi çana böyle tatlılayız Geçinse gönül olsun Çok rahmat. Aziz Mırzaga kollegalardan tanırasın. Qadırlı mehmandar, kimde kim dağı biyleymen degen bolsa gelingizler, kıska oyun kılabız. Lezginkaga jakşı biylegen jigitler bolsa gelingizler. Kaloçularni ortaga çakırab. Lezginkaga jakşı biylegen mırzalar bolsa ortaga çıkalı qadırlı mehmandar, gelingizler. 4-cü tamaktarda bara tamağızlar davamda olsa. Jigitler bir qatar bolup olsaňızlar. Mırzalar bir qatar bolup olsaňızlar. Kim başlayt? Barda öyle kollega olup kaldı. Başkalarına var mı? Ayaş atalardan var mı? Dostlarına var mı? Jigitlerden. Dostlarına olsa gelingizler. Bakıt Mırza'nın jorolarına olsa gelingizler. Sizden başlayalım mı? Ökül ol. Anda çekedin. Kalbaksan jigitten başlayabız. Qadırlı mehmandar. Göңүл bölüp, oyunga kulak salgança tamaktan alıveringizler. Mına bol joluk tek yakınıra kalıp jerge koyduk. Siz ошол жакта тура бербейсизби бул жакта? Muzika koyabız, lezginka. Har biringizlerge har türlü muzikalar koyulат. Biyle barış gerek. Joluktun janına çeyin barasızlar. Joluktun janına var, tayanmay jok, tijeni koymay jok. Kalasaňızlar, шпагат koturup kalasaňızlar, mostko taştaş gerek. Kıskası jigitlik önörдү көрсөтүp, oğuz menen жерден жолukta yеңип alabыз, oğuz menen. Şart түшүнүктүү.
Birinci oyuncu Lezginga menen başlagıla toğanlar. Kollap otursaňyzlar bar. Ketdik. Muzikasyny beredi. Kollap otursaňyzlar, gol çalar men. Mağa berip turuңuz. Oyunun şartında tayanmay degen jeri jok bolçu. Tayanmay jok, kolda koymay jok. Kolla turala. Var oğlum. Orada ozga turturabız. Kola tağla. Ekinçiler. Keyinkisi. Jaş jigit. Kimdi? Eң akırında. İkinci jigit bar bolumuz. Jolu kayradan jerde keyinkiler üçüncüsü. Çoňlardan başlay berelim. Bar bolumuz. Jolu kayradan jerde jaş jigitimiz özgöçö geliňiz. 4-nji mırza. Kola bolsun. Git. Atenge. Kaç yaştasın? 11. 15 yaşta bolsoň, sözgө түшүnöle kalsan gerek. Mına bol çoğuluktu tayanmay başından al, makulu, tayanmay jok. Kolla koyuňuzlar. Kayda kal çava. Barımız geliniz. Rasılık bilen toğanlar, oyunga katışkanlarga çoğun rahmat aýybez, kadir bilmanlar, tamamızlar dağımlı bolsun. Toy eýleriniň beleklerini berебiz. Dagı bir jigitimiz barlygy, gelip koyuňuzlar. Mına bol. Eň çoň belekli toğanlar. Gelecek muğun, Uşol mırzaga bereli. Mına bol belekli, sen al. Jik. Ekeňizlerge birden zowatçyk bereli. Bir ösün alsaňyz, bir ösün. Bir ösün sizge bolsun. Dagı bir jigitimiz gana. Dagı bir mırza. Kızartıp koyarsızlar. Kızartıp koyarsızlar. Çoğun rahmat, rasılık bilen bar bolmaňyzlar. Kadir mehmanlar, toy eýleriniň kийinki beleklerini tapşyraly. Men sizlerden janyňyzdarga alyp bary berem. Batyr enelerimiz barby? 8 baladan köp töregönдөр. Kaýsy jerde bar? Jok, 8'den köp bolsun. 10 töregen. 11 töregen. Yaklaşık. Kança apa? Kança? 8 mi? Koşup öyle baydığımız okşayacağım. Buna. Sizge olsun. 9 mu? Uşul jerde gel. 9'du töregönkä. Ötüm, oşul jagada ötüm. Kimler? Kudalarga çoğurak berin, kudalarga. Kimden olamaydışı? Aranızda. Kuday, sizge de olur.
Apalarıma veringizler bu çapta apalarıma. Kudagınları geçirenler. Kudagınları veringizler. Kudagınları. Aldı. Veringizler. Kola. Kola. Apa? Kaç oğlanlarınız var? 10 tane töregen adam var. 10 tane kimdeki? Sizdeki mi? Bana töregenden başka evde iş kılmaz. Ama kanda oğlanın içine. Kaysınamaz. Bir oğlan makul oy bir oğlan. Bir oğlan başkaları da kalsın. Ama alın siz de alın. Kaç oğlanız? 10 oğlan bir oğlanın içine. Kandan. Ulan ama ismi, ne olacak şimdi o şey? Çalışan anlasın, olur. Kaysın sende? Baba kaysın nereye? Mirasını alın Eyüp'ün. Eyüp oğlum. Oo yiyeceğim, bana ki. Dere yiyeceğim, 9 bala törüp töreyeceğim. Yiyeceğim. Mirasını alınız, akşılı günde işlettiniz. Batır atalarına var. Kimge? Oşa balların arasında daha başka kaçan dağlar bu atasından sıra. Hoş dağı mı? Şu, sizge bir börek verilece. Sizge böyle okşayıp çamasın, ne o börek dağılır. Hoş olmayan çiğit diyoruz. Çoğunlukla. İçine salak, şopkalarımızda, samanlarımızda içine salak. Sırası verelim. Anlamese, kadın imanlar algan meleğinizlere mutlu olsun. Bir tuğanlar sözü gelinizler. 2 yaştan bir tuğanların sözü çakırayın gelinizler, bir tuğanlar. Üyevaldar, gelinler menen koşa gelinizler. Kokustay kulak düşsen yerge kapıstan, havanı gelip surar alda bir tuğan. Gün sonrağı bir de bir okuman sonra al kubandan can yolundayım bir tuğan. Jamandığın bir de toskon, yakşılığın bir de toskon, aman bolsun bayım bir tuğan. Biraz çalışın dostlar, ecele biraz olsanız. Tuğanlar. Göңülü böyle koyuyorsuzlar. 2 yaştın öydösünde ögül deyende jölök bolçu bir tuğanlara. Bakıt Mırzanın bir tuğanlarından söz başlayız. Gelinizler, cezdellerinden toy kut bolsun. Çok cezeler. Bunday. Var şu. Buna vakit men ülkemde öyle görüp kaldım. Ülkem men. Ben 5. ülkemde bu şu. Şunun ömrü uzun bolsun. Şu karmaşkan kol beken bolsun. Şu gelin mene baktulu yaşasın. Arangiyin 50 yılı 5 toyda oturup duruyor öyle. Şu. Arangi ömürler uzun bolsun. Vakı mükemmel gelinim bekon baktulu olsun kalayбыз şu baktulu bolla şu bala çakalı ön ösküle şu iki ak ten karaga yaşlardan bolla şu bari karşımızda tırşılık kalayız. Ben vakı gelinimizde de karmaşkan konular hiç kaçan acıravasın. Ardayım yetilesine şu tileye girgecek bile baktılı olla, bolalı çakalı olla, ömrüngör uzun olsun, geleceğe gerken olsun. Şu tuğanların, atenenin, kudaların arasında ardayım bir ürünger sıylagan yaşlardan bolla, var bolla, bay bolla, baktılı olla. Bugün bakı, Nurza'da geldim. Bugün baktılı olla. Bakı, gelinim Nurza'da, karmaşkan kollarına hiç kaçan üzülmeyin. Baktılı olla. Ulan tavaz sandı mese, kızı özün bir tuğanlarına söz bereli hoş gelipsizler. Assalamu alaikum ummatlı mehmanlar. Şundayla bugünkü şu Aktoy'un köyleri köy alan vakit Kazındaşım Nurza'da Ekonordun Karmaşkan kuluna
түгелік болсын, бақтылы болдылар. Урматтуу меймандар, куш келипсиңер. Бакыт күйөөла, Нурзада сиңдим. Бактылуу болула. Бүгүн кандай сулуу, бул кандай бактылуу болсо бар. Ар дайым ушундай бактылуу күндөрдү өткөрө бергиле. Ар дайым ушу Кудагыйдын дасторкону ар дайым жакшылыкка жайылсын. Эже, ака, күйөөла кулук болсун. Сиңдим бактылуу бол. Биз ушуну каалайбыз. Assalamu alaikum tuğanlar. Şaqtoyga xush kelsizler. Şu qarindaşım Nurzat güyolan baqtılı oğullar. Her daim şu jilmayı yüzüңөрдөн ketpesin. Baqtılı oğullar. Sizlerge şunu qalayım. Gecem Nurzada, jana Jezden Baqıt. Jaz gülün jadırap, jaz gülünde jaynаңыздар. Бул күнгө булбулдар сайрагыдай, сиздерди жараткан асманда көрүп, ар күнүңүздөргө суктангыдай. Турмуштун узун жолуна түшүп жатасыздар. Бул турмушта бирге болуңуздар. Bir gün келет кас душманыңыз дос болуп, bir gün келет кайын сиңдиңиз сынап келет, bir gün келет өз жеңеңиз сырдаш болуп, бул күндө, бул турмушта бирге болуңуздар. Болуңуз пайгамбарыбыздай бооркер, болуңуз качан өздөй мээримдүү. Пайгамбарыбыз бизге таштап кеткен бул жол менен түбөлүктүү бейиште бирге болуңуздар. Гүлгө оролуп калыңыздар, гүлгө толсун. Сиңдиңиздин куттуктасын. Сиңдиңиздин кабыл алып коюңуз куттуктасын. Өмүрдүн гүлдөп турган мезгилинде кут болсун бүгүнкү үйлөнүү тоюңуздар. Чоң рахмат бир туугандар. Куттуктаңыздар. Айтылган тилектер кабыл болсун. Болsun dayım ömür canım, bek olsun dayım ömür canım. Bir tuğanım darağımdın tamırı, dündügümden günde yağıp jarım. Ayda barba kanday Bir tуугандар куттуктап естелесөздөшүңүздөрү алгач эле сөз чакырып Бакыт абасынын уулдары кыздар келиңиздер, Кошкормазда Замир айы баштаган балаларынын уул кыздар келиңиздер. Hastaneye ulaşmak gerek. Ne bu zor götürenler var? Bir tуугандар береке тапшырып орун ала бериңиздер. Кадырлуу меймандар, кийинки жамаат, Бакыт мырзанын достору, Мырзада кызыбыздын курбулары сөзгө даярданып тургуздар. Аны эмесе абасынын Жолку жана кийинки сүйлөөндөр кошулабыз. Рахмат Бакыт акам, Нурзада акам, бактылуу болгула, ар дайым кармашканыңар эч качан үзүлбөсүн. Кыргыздын алдыңкы жигиттеринен болуп, келин болуп, үйдө кызмат кылып, жакшы.
энени сыйлаган, атаны сыйлаган жакшы кыргыздын уул кыздарынан болуп бактылуу болууңарга мен тилектешмин. Саламатсыздарбы, урматтуу ушул тойдун күнөөкөрлөрү. 1 мүнөткө убакыт бөлүп койсоңуздарга суранам. Мына бүгүн Кыргыз Республикасынын Ош областынын Өзгөн районуна караштуу Ири Суу айыл өкмөтүндө өтө чоң кубанычтуу күн болуп жаткан учуру алда болсо менин агам Бакыт жана жеңебиз Нурзада. Мына бүгүн ушундай сонун жолго аттанып жатышат. Сапарыңыздар байсалдуу болсун, жүзүңүздөрдөн жылмайы кетпесин, жүрөгүңүздөрдөн ыйман кетпесин. Жашооңуздар гүлгө толсун, жүзүңүздөр нурга толсун. Жандай көргөн жакын инсаныңыздар ар дайым жаныңыздарда болсун. Сиздер сыйлаган жана сиз сыйлаган досторуңуздар ар дайым бирге болуңуздар. Сөздүн кыскасы айтуу калла тилек айтуу бизден, ал эми кабыл алып коюу сиздерден. Жана дагы бардыгыңыздардын келип бергениңиздерге ыраазычылык. Бактылуу болуңуздар ага. Чоң рахмат. Калганыбызга кошулуп коелук. Куттуктап коюңуздар. Айтылган тилек кабыл болсун. Ыраазычылык билдирелер. Жаштарды чакырабыз. Бакыт мырзанын жалпы жоролору, достору, Нурзада кызыбыздын корбо курдаштары. Жакын досу, жакын корбосу менен келиңиздер. Жаштар чыгалы. Біздің жігіттер, мені жігіттер, керемет жігіттер. Мана біз жігіттер. Арландай біздің жігіттер, мені. Біздің жігіттер, мені жігіттер, керемет жігіттер. Мана біз жігіттер. Сіз қаладан Нурзада кызыбыздын курболору той серисинде жаш балдарды алып алсаңыздар атендилер, ортого чыгарбайлы. Аяш кут болсун жаштар жалпыңыздарга. Мырзалардан сөз баштайлы. Ассаламу алейкум, бүгүнкү Актойдун көөлөрү. Досум Бактыбек, Аяшым Нурзада, бүгүнкү үйлөнүү тоюңар кут болсун. Силерге каалоорум чынден соолук, узун өмүр каалайм. Ушу кыргыз элинде кызмат кылып келе жатасың досум. Ушу ар дайым патриот жигиттерден болуп жүрө бер. Биз сен менен симпулданабыз досум. Рахмат. Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин катышуучулары. Урматтуу досум Бакыт, Аяшым Нурзада. Кармашкан колуңар эч качан ажырабасын досум. Ушу бүгүнкү күндү кандай шаңдуу, кандай мындай жакшы маанайда өткөзсөңөр, өмүр бою ушундай маанай каалайм силергечи. Анан эми Бакыт досум, сени ушундай даражага жеткизген ушу Аяш ата, Аяш энелерге рахмат. Биздин Аяш энебиз кичине эме айтып кетейин. Бак экөөбүздү 1-класстан 4-класска чейин окуткан. Мындайча айтканда А тамгасын тааныткан эжекебиз. Кудай кааласа, бу эжекебиз тарбиялаган балдар жаман болбойт, жаман дагы болгон эмес. Кудай кааласа, келин дагы ошондой тарбиялап алат деген үмүттөбүз. Бактылуу болгула досум. Өмүрдүн гүлү жаш бурак, ойноп күлгүлө арбак. Силерге каалоомчу тилек өмүр, бакыт, махабат. Кутмандуу кушубак кечиңер менен эле туугандар. Нурзат эже 10 бала төрөй турган. Ой соңдоп күлбөй турган. Бейтааныш эркектердин алдынан эч өтпөй турган.
Келин болайдыңа, кайын журтуң бүт, мактай турган. Бактылуу болгула 2 жаш. Досум эми куттуу болсун тойлорубуз. Ушулга дейин көптөн күткөн ойлорубуз. Жүрдүк го сени качан турмушка чыгат экен деп болгон соң арабызда бой тогубуз. Досум эми жетипсиң го арманыңа, илипсиң го момойгон бир аячты кармагыңа. Турмушту башынан деп кыргыз айтылган ушул сөздү эч унутпа кармагында. Досум эми жүргөн жериң кала болсун, жаныңда сүйгөн жарың аяш болсун. Үйүңдө шам чырагың өчөчпөсүн, үйүңдө апалаган, аталаган балдар өссүн. Бактылуу болгула досум. Айтқаныңыздар эле келсин дейле. Келиңиздер жаштар, куттуктайбыз. Айтылган тилек кабыл болсун. Чоң рахмат. Kadir Beyman, bana vermeyince eşkimiz gitmeyi durarlar. Yaşlarının olmasına.
жизнь без чайханы. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Thank you.
Geldi geldi.
Çok rahmat, ырашылык bildirib туғандар, жалпыңыздар дастархан четине чакырайын. Бар болуңуздар, бийлегендерге ырашылык билдиребиз. Орун алыңыздар туғандар. Алда қойда десе қызығанда. Той иелери Ергешаға Қыздархан эже жана кудаларыбыз Мукаш ажыны, Айтпы ажы эжекебизди чакырабыз. Келиңиздер, кудагыйлар. Ата-энелер чыгалы. Ол жобой алабызды чакырып алайын. Ол жобой кудаларыбыз тараптан Жумаң ажына чакыралы бата бергенге. Келиңиздер. Анда эмесе кадырлуу меймандар. Көңүл бөлүп коюңуздар, ортого тоюбузду жыйынтыктайбыз. Алгач дастархан элер Ергешаға Қыздархан эже келгендерге бир ырашылык билдирип койсоңуздар, аксакалдар акырында батасын берип жыйынтыктайт. Kımbattut meymanlar, şu kemçilik bolsa kap etmesin eremi. Şu. Hurmatlı meymanlar, hoş gelipsizler. Ушул балам менен келиниме баятан бери көптөгөн калуу тилектерди айтып отурасыңар. Ушул тилектердин бардыгын Алла Таалам ушу эки балама жеткирсин. Ыймандуу болсун, бактылуу болсун, таалайлуу болсун, өмүрлүү болсун. Келген меймандар сиздерге 1000 мертебе таазим этебиз. Куш келипсиздер. Meyli, bakıt balam, Nurzada gelinim, baktıluu bolgula, bala çakaluu bolgula, aldыңарды mal bassın, arkanарды bala yerçip jürsün. Peygamber patasın versin, bay dövletin versin, tapkanılarga kızıl berekesin versin. Uşu ağlecek başınardan düşpey, bakıt balam başından ak kalpak düşpey, şu elden al dile olup jürerim, benim tilegim uşu köpten gütken tilegizge Allah Talak'da yetkirdi. Uşu Kudayım uşu uzun ömürlü olup bala çakalı bolgula. Uşul benim patam, uşul gelgen mimandar bardığınızlar, esalaman yüngörge çetip, tınçaman yüngörge çetip algıla, ak jol. Çoğun rahmat. Ulan tavus oğanlar jıyıntıkta otu sözdөрдү Мукаш ажыга жана Кудагыйга берели. Hurmatlı tuğanlar, şu toyga alıstan yakından gelgen, şu iki balaga çın yüreğimizden kala aytıp gelgenlerdi. Aytkanlardı Allah özü. Şu baldarı kabul kılsın. Daim şu üyümürde tinçlik olsun. Gözümürge Allah Teala'm den soğuluk versin. Daim şunday toylarda, jakşılıklarda oynap bilip жүргөндү var elimizge nasip kılsın. Ne demek için şu bayattan beri aytkan jakşı sözlerge koşulamın, şu sizlerden bergen aytkan kaloo tileklerinizler, bergen ak batаңыздар, şu ballarga kabul bolsun, şu kanday dünyada jakşılıklar olsa şonun bärini şu ballarıma kalayım. Göğalağızın atını ayta albayбыз эми. Göğalağ менен şu Nurzada кармашкан koruңар töөлүккө бирге болсун. Жортқондо жонуңар болсун, жолдошуңар кызыр болсун, дайым тынч болгула. Бар болгула şu экөөң бактылуу болгула. Çoğun rahmat. Toğanlar gelingizler, alakan jayыңыздар, эми аксакалдарыбыз батасын берсин. Эки колду жаясыздар, кадырлуу меймандар, 2 жашка дастурконго алгач Бакыт мырзанын абасы батасын берет. Омин. Омин. Hurmatlı meymanlar, hurmatlı toğanlar, şu жерге келип бардыгыбыз ушу эки балага каалоо тилектерди айттык, баталарыбызды берели деп ниеттендик, чын жүрөгүбүздөн ошол берген баталарыбыздын бардыгын Кудай Таала кабыл кылган болсун. Ошо эки бала ушу жерден сүйлөгөн сөздөрдөн алган баталарынан сабак алып, ата-энелерин урматтап, ушу кылган мээнеттерин акыбетін кайтарган алдыңкы жаштардан болсын тілейм. Ошолор өнү өсүп, элдин катарында тынчаман жашашын каалайм. Омин. Омин деп бата кылыңыздар туугандар. Кудаларыбыз тараптан Жуман ажы батасын берсин, дагы бир алакан жайып коюңуздар. Омин. Омин балдарым. Алла эмне тилесеңер тилегиңерди берсин. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Allah'dan qanday жақсылықтар тілесе, біз дағы сілерге ошондай жақсылықтар тілейбіз.
Пайгамбарыбыз Алладан кандай жамандыктардан калкан сураса, силерге да ошондой калканчыларды сурайбыз. Өмүрлүү болула, бактылуу болула. Амин. Кадырлуу меймандар, кемчилдиксиз той болбойт дейт. Эрге шагабыз, кыздарга эжекебиз, жаныңыздарга барып көңүлүңүздөрдү ала албай калган болсо, туугандар көңүлдүн сыртына чыгарыңыздар. Кыздын тууруна кондурган Кудайга терең ыраазычылык билдирели. Аксакалдар тойдун көркү, төрдүн көркү болуп жүрөрүңүздөр. Чоң рахмат. Дасторкон четине чакырайын, ыраазычылык билдиребиз. Туугандар, той кызматыңыздарда 7 тамада борборунун атынан аты жөнүм Шеркул Турганбаев болдум. Жаңылбаса, мүдүрүлбөс тояк болбойт. Анча-мынча кемчилдик кетирсем башым дейт тазым кылам. Тойыбызды тасмага тартып жаткан операторларга, фотографтарга, музыка койгон музыканттарыбызга, официанттарга, поварларга, эң негизгиси Кыпчак Ордо тойконасынын администрациясына терең ыраазычылык билдирип бир кол чага койсоңуздар. Кадырлуу меймандар, гүлдөргө туазия менен калбайбыз. Нурзада кызыбыз, жаныңыздагы курбу кызыңызга гүлдү кармата коюңуз. Гүлдү алыңыз колуңузга. Бойдокпу? Курбу кыз бойдокпу? Бакыттай красавчик жигит таап ал деп бетинен сүйүп гүлдү тапшырып коюңуз. Туугандар, бир кол чыга койсоңуздар. Кадырлуу меймандар, келиңиздер эми. Ири сууда бүгүн бир бактылуу жаштардын босогосун ачтык. Ордобуздан туруп 2 жаштык кайрадан үй бүлө жолуна, турмуш жолуна, бакыт жолуна кол чабыңыздар менен узатып коелу. Бактылуу болуңуздар. Баш-башкан 2 жаш. Aldın açыңыздар, ортон açыңыздар, ежелер, сыртқа шыққандан кейін қошташып болады, ежелер. Айындарға шықырыңыздар. Қызыңыз ерте келе қайры. Ашыңыздар, ежелер, ашыңыздар ортон. Ортон ашыңыздар. 2 жаш вақтылы болсын, ұзары қойылды.